bahçesine tütün kılgan kim? O, Jacka menmin. Tütün kılganda menmin. A, sen özün kimsin? Men semeteymin. Bum ne degen surak? Bayka kırak sülösön şu bala. Men sağa bal kırıp tıram bı. Oy geketpe, men senden ulu mu? Akıfsız tas, kandın uğuna, kayış aytışka, kandı batındın. Ey, bas kesmek bar, dil kesmek jok deyin bayırtan. Hey, tartı başırıp monu erdigin. Batır, ıraksat beriniz. Kofama kılıp törünü. Korson da bu çeneli, basımdı cara çoğam, ha ha ha. Ey zökür, ciddir mi söz aytuğa, kanda yakın var, tart dilindi, tart, tart. Ey atan görü ey, atan görü ey, yerinde cürü bürünün, cedimdi kara göpkünün. Emniye dep turat. Karmağa jiyitler sazan çindap bereli. Koyu vergile, koyu vergile. Kana ait, kanday çajetmen kenmin. Burmalay, aytkının. Öz atan mana sölgönün. Aytelek bilin can adam. Talastan tentip kelgenge kança çöllü öttü aradan. Cavgan! Emine deyit, uşul çin bi ayçı. Bilival, Demirhan senin tayatan. Kanı key degen özünün. Çirdi kempir çönenin. Çin davaysan men senin ağammın. Ağa, geçirgin beni canağa. Közümde çukuval. Bilbesten kov götürdüm sizke. Bilbegendi bildirdin. Türülüp özkön jer kayda. Türülüp özkön el kayda. Alatot alaz mekenim. Akalpak kırgız özünün. İşenbesen özününden suraval. Suraymın. Tokta sösüge baramın. Tentgen jetip attanıp. Buğrada kan tip kalamın. Başka söz mende kalgan jok, aytçı, bararın çim bu kalkına. Kanti barbayım kalkıma, işengin ağa, antıma. İşendim sağa Semetey, Semetey anda koş, men seni talastan gütü alam. Koş ağa, men artıngan baram. Aman yürgün degili, el namusun korkup,
12 жашка келгенче дайныңды билбедим. Атаке сени билгенде ичимден сыздап кейдим. Алдыңда турам атаке, уумду кечиргин. Сени өлтүргөн коңурду өлсөм дагы тирик койбоймун. Манастан калган чырагым, эленеп качан келетеп, эзелтем сени күткөмүн. Семетей, балам! О, Семетей, келдим би! Ага! Арылыктын балдарынан куралган Токмок шаарындагы номер 2-чи бала бакчанын тарбиялануучулары Семетейдин Сарытазга жолукканы жана Семетейдин Таласка келиши окуясынан коюп беришти. Ал эми бул балдардын ичинде башкы ролдо Семетей атабыздын образын жараткан өзбек улутундагы жеткинчегибиз жана Дунган уйгур улутундагы ар улуттун азаматтары өнөр тартуулады. Сахнада Улуу Манастан үзүндү Кыргыз Республикасындагы грамотасынын ээси Саякбай Карлаев атындагы алтын медалдын лауреаты Замирбек Баялиев жана шакирти Төлөбек Муса уулу менен. Көңүлүнө чем бөлүнүп, эл сыргакка кеп айтып, кеп айтканда деп айтып, алдындагы саралат Керишке минсе гөлбет, орука минсе орва, чалгын жүрсө чарчабайт. Келишимди булдандын, тартып озун жидеми, жанындагы сыргакан арманын айтып тур деми. Айланайын эр сыргак, какан чындын бежинден, кокус өлүп мен калсам талага сөгүм таштабай, белимен карма бүктөп кет. Саралатка жүктөп кет, адырдын белин ашып кет, таласты беттеп качып кет. Эңкейип кетсем эгим жок, эч болбодум дегенде, эжемен туулган жерим жок, ичим күйүп борум чок. Атаңдын көрүдүнө шок, айкырып кирип топ кусам, ажалым жетип окусам, ата келип аркамда боздоп калар балам жок. Адүйнө кеткен арбагым козгоп калар балам жок. Чоң азаттын жолундан ар нерсе түштүң оюма, алган жарым ар уке үч айлык гана бала боюндан. Айланайын сыргак жан эркек туусаң ар уке тоюна токсон сойо көр, атын эргүл чороңа кое көр.
Aman bolsan al vallam, özümden öydün er bolat, telnegeyi teng bolat, küyüp durgan çok bolat, alamda mınday jok bolat, alışkan josu tok tolat, kız törürsen aruke, bilimdü jandan jiyip koy, ilavas yerge kıyıp koy, harkarnatıp jep ketkin, harkırnağan alman bet, dünyadan öttü dep ketkin, aylanayın sırgak jan, kınsız baylap kılıçım, kılımdın yüzün kıdırıp, kırgızdan tapkan mırısım, gördünüz mü sırgak jan, bir kudaydın kılıçım, Sağan aytar sunuşum Kögün ajiyin baylay ber Köp jılkındın ayday ber Jılkında aydap jürü al Jeti gündö kütü al Jeti gündö men kalsam Jerin atıp jep ketkin Jetip birge kol bergen Almanbet öldü dep ketkin Aylanayın sırgak jan Balalıktın gününü Basıp kettin demegin Batır elin Almanbet Tuğulgan yerin görgöndö Jaşıp kettin demegin Aytıp berem sebebin Enemnin tappay elesin Engrebiz dep kenemin Karanın tappa inemnin kaysalak tap kelemin. Beycindin ılgan jorgu beylesem gana gönülden orudu. Kıtaydın ılgan jorgu kıyın alıp jürek orudu. Aylıma girip gelgenden aytigende görünçü. Oşal altına gana enem porumun. Kudaydın salgan işeken kara ceri bolgan orunu de oşandın alman bet. Enesi düşü yesin enge bol alba yüzüne caşin verdi közüne. Örtün öncürük şart menin enesinden ayrılgan. Özökten algan dart menin küngürlönüp különüp bir özünçe süylönüp. Atanın görü kuduyna kün obodan buzulup. Küyüttü demi kısılıp hay obodan buzulup. Armandu demi kısılıp mın oşanda batırdın közünün caşa sızılıp. Mın oşanda sırgaka alman türlü gem aytat haylanayın sırgakcan men bejinde görgöndö kaygı tartıp terengden keçe günü bejinden ayrılganmın nenemden haykırım nayza sunuştum haykırım nayza sunuştum hayan bastan uruştum mın oşanda kıraçı alar göpte men jalgız haykırım nayza sungandan nayza belden büktölgön oşandan amanat ele canga güç gelgen Otun çutaldan gebuğup, anın oroyu kırgız debuğup. Gömür çutazdan gebuğup, gülümü kırgız debuğup. Akın kananın kaynı dep, ay çürük bunun zaybı dep. Adını getken Şerman az Hata keninde vugup Hata dep çürgün ısmayın aylan ayağın kalayak Oşunun kate keninde vugup Batırdın ulu semmete Ay kölündün özünde Bet betinde bet betin Kattap koygan emmede Hup geltirip pimmele Çattap koygan emmede Aldındağın ak tulpar Olbuy solbuy kamçurup On tetirri temmene Bu yerde turup neteyin Etere gelge centeyin Geçildin kanlı kongurbay Oşunun üçün allayın Tövbesinden basayın Devoşen tip semmete Ovdulanıp kalganda Bayağı turgan cerrinin 12 kızdın gencesi Kudaydın süygün pendesi Ayaz attın tasası Urgaçının paşası Bursulmandın ulusu Urgaçının ulusu Kayran elinin kanlı ki Ayrımlardan gevuk Senin ulun sembete 12 gün gösüyleve Tammak içme yündeve Tarınıp cata devuk Anasında genindin Kavrına sövgü sövgülüp Sembeteydi görmek Görüp gönül bölmek Alınan çığa bergende Anna sonda semmete Alıstan karra benlendi Ey kağılayı neneke Ece kimde seminimsin Ay köl adam ölgünde San kazına dünüye Çaçıp gelgen ekensin Tadasta tuğgan Ceri taştap kağılaya Neneke Acirikin kaçıp bir kana Gelgen ekensin Ay
okumu açırken tintip kana jürer cümbar bına. Bu manastan üçünde atkargandar Zamirbek Bayaliyev jana Tölebek Musa oğlu oldu. Aldığınızlarda şattık, eldik, bülbülü ansamblı. Zor manas gölümüne jetpes çenem, tokto boy üç ay aytsa tügönbögön, dünyada dağı ne bir ukmuştar var, bağırsa senin gana küçün bilim. Tüşelik eş bir kağızga, tük kirbes oylar manasta, tügöngüs baylık izdesen, jurtum tübündü tüzdü manaska. Kırgız mı dep geldim dünyaga, kırgız dep ötöm dünyadan dep, ulu akınlar jazganday, uluttu ulut katar saktap durgan ulu güç, albette atavuz manastın Aykül Aru jana ulu dünyası. Kayradan jaldu jaştarın altın ordosuna aylangan, uluttuk birinci kanaldın mega dolboorlorunun biri, manastağın intelektualdık teletaymaşının gezektegi 12. aylampasının sıylık tapşuru azemin sizlerge sunuştayız. 12-nji aylanpa ostun saltanattuu jintikчи аземин ач берүү үчүн сахна төрүнө жана ошондой эле 12-нji айлампанын республикалык таймашынын башкы байгелерин тапшыруу үчүн сахна төрүнө Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Касманбетов Сүйүнбек Сапарбековичти, улуттук теле радио берүү корпорациясынын башкы директору Тилебаев Болотбек Кочкоровичти жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Чыңгыз Эсенкул уулу менен биргеликте таймашыбыздын өнөктөшү болгон Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин мамлекеттик тилди өнүктүрүү секторунун башчысы сүйүктүү эжебиз Ибраимова Гүлнара Үмөтбековнаны чакырууга уруксат этиңиздер. Арыбаңыздар.
Ulu Manas babanın urpaqtarı. Kağanat doğru deydi. Katu karmaş bolup, girdi çıktı, ızı çuğu olup, çala cengiş, çala cengilü, ızı çuğu olup, uşol, oğur gündördün birinde Kırgız'dın Tülükö degen Manasçısı, bizdin düşmanlardın koluna düşüp kala degen. Jarıktık ayavay zor, ek attap jürgen, Kırgız'dın batır eken. Dardayıp, orta yerdin barı niyelep, zon koyup, jerge oturup alganda, kalmaktar janına daap kele albay, tegerektep turganda, kayran kişi güpüldötüp, Manas aytıp biret eken. Ar jerde nayzanın uçu jıldıldap, adamnın başı bılkıldap, karagay nayzan öngörüp, gök tömürdey göngörüp, göptöp kelip, çaap ketsek de alı jetip dey olgon, bar sürdöp, güpüldöp, küçöp, Manas aytkan sayın, düşmandın bar sestenip, denelere kuş et bolup, mayda kaltırak basıp, kalmaktın kanı batırın çakırıp, bul emne degen bale, bunu kaydan karbap geldin er. Bu kim? Janına bir öngör joloy albay oturasıngar go deyt eken. Baldar un çıkpay, jigittere un çıkpay, jogokerler un çıkpay, jer karaganda, ulam küpüldöp küçögön Tülök atabızdın Manası, ogobetler jünün boşatıp, jürögün tüşürüp, opol todoy bolup ortada turganda, kalmaktın kanı aytat eken. Bul todoy bolgon emeni ertereg attap tondop, aldın at tartıp, bir baleyge kavlalıkta ayıldan göçürüp jörgileçi deyken. Oşentik güpüldögön Manasçı Manastın güüsü menen düşmandın ortosuna oturup alıp, çoçutup, büşürkötüp, elin esen soğuk aytkan eken. Azır Kırgız eli kuttarıdı jeribizde. Manas kelip oturdu törübüzgö. Güpüldöp, bilekti türüp, ar rayondan, ar jerden Manas aytılıp kirgende, mayda çüydü, jaman, bizge tuğra gelbegen, kebir ırım salttar, türe kaçıp jok oldu. Rayondan rayonga türülüp Manas aytı. Manas aylıbız taralıp jürüt. Manasıbız kut. Manas, eposunun içinde, emne okuyan, emne görünüştü, emne jagdaydı izdesen taap alasın. Aykül degen söz bar. Aykül, Manas degen ele sözge jarashat. Başkaga çaptap, koşup aytıp körgülöç, or koyup kalat. Aykül, Manas dep aytabız. Kırgızdın beşikleri suu agıp ketse de çökpöyt. Kandaydı bir jagdar menen talada kalsa, karışkır menen kayberen sütün beret, kasiyetti güçün beret. Kırgız baldarı kiçinekey baldar, Özbek baldarıbız, Dungan baldarıbız, Körey baldarıbız, Semeteydi Bokardan talas kap geldi hazır ele. Kan bakayga joluktu. Kasiyetinden ayladayın Manas üçün tip, bütündöy ölkü Manas aytkan günde gelip jetti. İçeri su görür gün, basar jol, narkıbız bar eken. Bunu güç ötöbüz. Bizdin kiçinekeyden baştap, murdu menen tınıp, butu menen baskan baldardan başta ulgaygan karyalarga çeyin, oğuzdan Manasıbız düşpösün. Kasiyetti Manas kalın jurtubuzdu koldosun. Sizlerge teren razıbız, jana teren koldoo kalabız. Çoŋ rahmat köngülde. Manastan intellektualdık teletaymaşının 12. aylan pasının baş baygesin jeŋgen toptordun algaçkısı. Okutuu oruz tildüü mekteptердин arasından Kırgız elinin bağ jetkis ruhani murası, Manas eposunun üç iltigin ar taraptan izildüğü jana jayıltuu boyunca koşumça çaralar jönündö, jana uluttuk nark jönündö jarlıktarın işke aşıruu maksatında ötkörülgön Respublikalık Manas Taanyu İntelektualdık Teletaymaşının baş bayge ээси Бишкек шаарынын Свердлов районундагы номер 1-чи жалпы билим берүүчү мектебинин паана тогусу ыйланат. Баш байге окутуу орус тилдүү мектептер арасында. Ah.
Алтайланган кубокту баш байге жеңген Паратоонун мугалимине Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Касманбет Сүйүмбек Сапарбекович тапшырууда. Кол чабуулар болсун баш байге 12-чи айлампанын башкы жеңүүчүлөрү. Ар бир топко уюштуруучулар тарабынан түштүү телевизорлор менен биргеликте жөн баштыктар ичинде Манас эпосуна тиешелүү китептер менен атайын кубок тапшырылды. Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук нарк жөнүндө жана Манас үчүн ар тараптан изилдөө жана жайылтуу боюнча чыгарган жарлыгын ишке ашыруу максатында 12-чи рет уюштурулган Манас таанын интеллектуалдык тел атаймашынын кыргыз тилдүү мектептер арасындагы топтордун ичинен жогорку пайды топтоп баш байгени багындырган Ысык Көл облусунун Аксуу районунан келген Элебес спорт мектебинин туйгун тобу сыйланат. Баш байге кыргыз тилдүү мектептер арасында Ысык Көл облусунун туйгун тобу жеңип кетти. Сыйлыгыңыздар куттуу болсун. 12-чи рет уюштурулган Манас таанын интеллектуалдык тел атаймашынын баш байгеси Ысык Көл облусу жана Бишкек шаары. Ар бир оюнчуга түштүү телевизор жана жөн баштыктар менен Манас эпосунун негизги баалуу китептери тапшырылды. Окутуу кыргыз тилдүү мектептер арасында биринчи орунду багындырган топ Ордолуу Ош облусунун Карасуу районундагы номер 9-чу Тешебаев атындагы орто мектептин Маникер тобу сыйланат. Биринчи орун Ош облусу. Мектептер арасында биринчи орунду багындырган Нарын облусунун Кочкор районундагы Жүндүбаев атындагы мектеп гимназиясынын Каныкей тобу сыйланат. Биринчи орун орус тилдүү мектептер. Кочкор району Каныкей тобу жалаң кыздардан уралган топ биринчи орунду багындырды. Окутуу орус тилдүү мектептер арасында республикалык таймаштан 2-чи орунду багындырып, 34 000 окуучунун ичинен өздөрүнүн эң мыкты деңгээлдеги даярдыгын көрсөткөн топ Түрүлгөн Түмөн Байрактуу Жалал Абад облусунун Базар Коргон районундагы номер 6-чы Бекмамат Осмонов мектеп гимназиясынын Күл Азык тобу сыйланат. 2-чи орун орус тилдүү мектептер. Концерт программабыздан ары Улантау сахна төрүнө сыйлык алгандарды атайын куттуктап келген Кыргыз улуттук Манас театрынын сыймыктуу дастанчысы, республикабыздын ардак грамотасынын ээси маданияттын мыкты кызматкери Мээрим Арып Куйжебизди сахна төрүнөн тосуп алыңыздар. Biyik olup bu, köpte cennet.
сапарыбыздан да нары улантабыз. Кайрадан байге тапшыруу үчүн сахна төрүнө Манасчылардын аксакалы, заманыбыздын залкары, Кыргыз Республикасынын эл артисти, даңк медалынын ээси профессор Сейдрахманов Назаркулат табысты жана 3-чү орунду тапшыруу үчүн сахна төрүнө Манастагы интеллектуалдык тирет аймашынын автору, Баластан каналынын экс-продюсери, Кыргыз Республикасынын ардак грамотасынын ээси сүйүктүү эжебиз Аманова Кундускан Козбаевнаны сахна төрүнө чакырабыз. Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук нарк жөнүндө жана Манас үчилтигин ар тараптан изилдөө жана жайылтуу боюнча чыгарган жарлыктарын ишке ашыруу максатында республикабыздын алкагында 34 миңден ашуун окуучуга залкар Манасчы Саякбай атабыздын вариантын окутууга жетишип, андан тышкары 160 миңден ашуун окуучуга кыргыздын ооматын кутун жандыра турган кыргызды сүрөттөгөн эпостун ичинен 3 мүнөттүк үзүндүнү жаттатууга жетишкен мега долбоордун 2-чү орунун багындырган топ. Баткен облусунун Кадамжай районундагы номер 6-чы Пушкин атындагы орто мектептин Кемеңгер тобу сыйланат. 2-чү орун. Окутуу орус тилдүү мектептер арасында өздөрүнүн эң мыктылыгын көрсөтүп, айрыкча сырттандарды сынайбыз бөлүмүндө бир дагы ирет жеңилүү ызаасын тартпаган нагыз сырттан топ баштап келген Кемеңгер тобу сыйлыгыңыздар куттуу болсун. Окутуу кыргыз тилдүү мектептер арасында 3-чү орунду багындырган Ысык Көл облусунун Түп районундагы номер 11-чи Кайдуев көчү атындагы орто мектептин Асман тобу сыйланат. 3-чү орун. Окутуу кыргыз тилдүү мектептер арасында. Орунду багындырган топторго баалуу телефондор менен биргеликте жөн баштыктары тапшырылууда. Сыйлыкты заманыбыздын залкары, Манасчылардын аксакалы жана атасы Назаркул Сейдрахманов менен бирге Манастагы интеллектуалдык тирет аймашынын автору, сүйүктүү эжебиз Кундуз Аманова тапшырууда. Окутуу орус тилдүү мектептер арасында өздөрү тажик улутундагы биздин бир туугандарыбыз орус тилдүү мектептен топ курап келген. Республикалык аймаштан 3-чү орунду багындырган Баткен облусунун Кадамжай районундагы Аймин атындагы орто мектептин Океан тобу сыйланат. Океан тобунун артыкчылыгы өздөрү тажик улутундагы биздин бир тууган боордошторубуз. Манастагы интеллектуалдык тилет аймашына орус тилдүү мектептен келип катышып, Манас эпосунун ичиндеги асыл нарктар менен улуттук улуу сабактарды эң жогорку деңгээлде керемет сай медиретип, таймаштан өздөрүнүн артыкчылыгын көрсөткөн топ катарында жалпы журттун эсинде калды. Сыйлыгыңыздар куттуу болсун, Океан тобу. Сапардан да нары улантабыз. 3-чү орундарды тапшыруу үчүн сахна төрүнө Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, легендарлуу парламенттин депутаты, белгилүү коомдук ишмер атабыз Бактыбек Максутов агайыбызды жана ошону менен катар калыс тартуунун мүчөлөрү Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү Манасчы Рысбай Исаков агайыбыз менен бирге Саякбай Кыралаев атындагы сыйлыктын лауреаты Замирбек Баялиев агайыбызды сахна төрүнө чакырабыз. Биздин улуттук нарк жөнүндө жана Манас үчилтигин ар тараптан изилдөө жана жайылтуу боюнча чыгарган жарлыктарын ишке ашыруу максатында уюштурулган Манастагы интеллектуалдык тирет аймашынын 12-чи айлампасынын 3-чү орунун багындырган эң мыкты деген топтордун сыйлыктарын тапшырабыз. Алгачкылардан болуп 3-чү орун менен сыйланган окутуу орус тилдүү мектептен келип катышып, республикалык аймашта 3-чү орунду татыды. Бул топ Баткен шаарынын Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинин Мухит тобу сыйланат. Так ушундай 3-чү орун менен окутуу өзбек тилдүү мектептен келген Жалал Абад облусунун Алабука районундагы Жоробаев мектебинин Көзмончок тобу сыйланат. Өзбек тилдүү мектептин окуучулары республикалык аймашта Манас таануу боюнча 3-чү орунду багындырды. Кол чабуулар өзбек улутундагы биздин бир тууган карындаштарыбыз, боорлорубуз келе жатышат. 3-чү орун. Багындырган топторго дагы баалуу уюлдук телефондор менен биргеликте жөн баштыктар жана атайын Манас таануу багытындагы китептер тапшырылды. 3-чү
2-nji orunda bağındırgan kırgız tildi mekteptere arasında Oş oblusunun Özgön rayonundagı Asranov orta mektebinin Sırjebet oğusu ilanat. 3-nji orun kırgız tildi mektepter. Интеллектуалдык тилет аймашынын устат номинациясы менен Бишкек шаарындагы 1-май районундагы номер 86-чы жалпы билим берүү орто мектебинин Маникер тобун даярдап келген Атанова Орозгүл Мусаевна устат номинациясы менен сыйланат. Так ушундай устат номинациясы менен Талас облусунун Чыңгыз Айтматов районундагы Токтогул Бабан лицейинен келген мугалимибиз Көп Жашарова Перизат Жумабековна сыйланат. Устат номинациясы. Ушундай эле устат номинациясы менен Чүй облусунун Кемин районундагы Болот Юнусалиев атындагы Кичи Кемин орто мектебинин Кылым тобунун мугалими Ногойбаева Айжан Асанкановна сыйланат. Ушундай эле устат номинациясы менен Чүй облусунун Сокулук районундагы Баян Антоновка мектеп гимназиясынын мугалими Шадыканова Жылдыз Жээнчороевна сыйланат. Ушундай эле устат номинациясы менен Талас облусунун Бакаята районундагы Досмамбет Батырбашиев атындагы Чалдыбар мектеп гимназиясынын Дилазык тобунун мугалими Турдалиева Бүбүканежев сыйланат. Устат номинациясы менен Баткен облустук гимназия жатак мектебинин Зулпукор тобунун мугалими Нарматова Гүлканежев сыйланат. Аталган устат номинациясы менен Нарын облусунун Нарын шаарындагы Арстанбек Буйлаш уулу атындагы номер 8-чи орто мектебинин Акылман тобунун мугалими Мамбеталиева Гүлзат эже сыйланат. Устат номинациясы. Сыйлык алган мыктыларды жана көй кашкаларды куттуктап келген Кыргыз улуттук манас театрынын сыймыктуу дастанчысы, республикабыздын ардак грамотасынын ээси, элибиздин булбулу Кундуз Таштаналиева Мен кыргыздын кызымын чыгармасы менен куттуктайт. Тосуп алыңыздар. Kızım.
балабакчалар арасындагы өзгөчө даярдык менен келген мугалимдерге атайын багыттагы сыйлыктар менен эң мыкты сценарий номинациясы менен Бишкек шаарындагы номер 135-чи мектепке чейинки билим берүү уюмунун мугалими тарбиячысы Ажыканова Фатима Эрмековна сыйланат. Мыкты сценарий номинациясы менен кол чабуулар болсун балабакчалар арасындагы тарбиялуучулардын атайын сыйлыктары тапшырыла баштады. Мыкты сценарий номинациясы менен Жайыл районундагы Аленки Светочек мектепке чейинки балдарга билим берүү уюмунун тарбиячысы Мусабек кызы Толгонай сыйланат. Мыкты коюлум номинациясы менен Алымкулова Элнура Абдыманаповна сыйланат. Кол чабуулар болсун балабакчалар арасындагы таймашыбыздын жыйынтыгы. Мыкты деген тарбиячылар сыйланууда. Алыстар тобу сиздерге ыраазычылык билдиребиз, орундалыңыздар, сапарыбызды мындан ары улантабыз. Анда эмесе кайрадан сапарыбызды мындан ары улантып, балабакчалар арасындагы биринчи орунду багындырган топтордун сыйлоо аземин баштайбыз. Сыйлык тапшыруу үчүн сахна төрүнө Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Касымбетов Сүйүнбек Сапарбекович агабызды жана улуттук биринчи каналдын башкы директору Тилебаев Болот Кочкорович агабыз менен биргеликте министрлер кабинетинин эксперти Жанзак Вакыял Байышевнаны сахна төрүнө чакырабыз. Балабакчалар арасында өздөрүнүн коюлуму менен эң мыкты көрсөткүчтү көрсөтүп, калыстар тобунун жана элдин назарынан өздөрүнүн упайын топтогон топ. Биринчи орун менен Карабалта шаарындагы Аленки Светочек мектепке чейинки балдарга билим берүү уюмунун мурас тобу сыйланат. Жетекчиси Нусупова Алмагүл Ахматбековна жебиз. Атайын диплом жана сыйлыгы ал эми биринчи орунга карата эки камералуу муздаткыч сыйлыгы тапшырылат. Сыйлыктар өзүңүздөр көргөндөй сахнанын жанында. Так ушундай эле биринчи орун менен Бишкек шаарындагы Октябрь районундагы номер 135-чи мектепке чейинки балдарга билим берүү уюмунун Улуу Кыргыз тобу сыйланат. Жетекчиси Сейитова Гүлмира Субанбековна. Биринчи орун Бишкек шаары. Кол чабуулар болсун балабакчаларга. Атайын сыйлыгы эки камералуу муздаткыч балабакчалар үчүн. Жалал Абад облусунун Токтогул шаарындагы номер 1-чи Достук мектепке чейинки билим берүү уюмунун Семетей тобу сыйланат. Биринчи орун сыйлыгы эки камералуу муздаткыч. Жетекчиси Тян Светлана жебиз. Кол чабуулар болсун. Токтогул шаары, Жалал Абад облусу. Биринчи орун. Биринчи орун Ош облусунун Алай районундагы Гүлчү айылынын номер 5-чи Ак Ниет мектепке чейинки билим берүү уюмунун Айкөл Манас тобу сыйланат. 15 бала катышкан керемет коюлумду көрсөтүп бергендиги үчүн биринчи орун жетекчиси Тешебаева Айнура жебиз. Түлүктү шаарындагы Баластан балдар бакчасы сыйланат. Аманат тобу жетекчиси Абдысаитова Мериниса Айдаралиевна. Биринчи орун Ысык Көл облусунун Жетөгүз районундагы Тосор айылынын Бугене мектепке чейинки балдарга билим берүү уюму Асман тобу сыйланат. Жетекчиси Молдогазиева Айнура Казбековна. Так ушундай эле биринчи орун менен Бакаят айылындагы Наристе мектепке чейинки балдарга билим берүү уюмунун Ак Тулпар тобу сыйланат. Жетекчиси Баратбаева Бактыгүл Шамшиевна, Талас облусу. Ушундай эле биринчи орун менен Нарын шаарындагы номер 16-чы Ыйман балдар бакчасынын Айкөл Манас тобу сыйланат. Биринчи орун жетекчиси Чымырбаева Гүлмира Базарбековна. Балдар биздин келечегибиз. Бар болуңуздар урматтуу бала бакчанын тарбиячылары. Урматтуу коноктор, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Сапарыбызды андан ары улантабыз. Анда эмесе сыйлык алгандар, сыйлыгыңыздар дагы бир ирет куттуу болсун деп сахна төрүнө сиздерди кызуу куттуктап келген Ак Ниет элдик үлгүлүү би ансамбли кыргыз бийи менен тосуп алыңыздар. Thank you.
мәсе Салимбай Турсунбаев атындагы атайын сыйрыкты жана Бахтбек Абдыразаков атындагы сыйрыктарды тапшыруу үчүн сахна төрүнө. Бахтбек Абдыразаков агабыздын бир тууган агасы Жыпарбек Абдыразаков агайыбызды жана ошондой эле Салимбай Турсунбаев агабыздын уулун Жылдызбек Турсунбаев агаларыбызды сахна төрүнө чакырабыз. Арбаңыздар агайындар. Мен былтыр катышканда ошондо айтылды эле жылына 12 миңден ашык окуучу Манас таанууга катышат өлкө боюнча деп. Демек Манастыбыз океан десек анын деңиздери пайда болуп атат деген кеп. Суу өмүр, жер болсо да суу болбосо эмне болот эле деген маанайда айтайын дегеним ал тамыр. Ошон үчүн мына Кундуз баштаган ушу Манас таануу боюнча иштеген жамаатка терең ыраазычылык билдирем. Себеби кыргыздын үч ыйыгы бар: тили, Манасы, комузу. Мына ушу үч ыйыгы турганда кыргыз дүйнө бетинен, жер шарынан жок болбойт. Биздин заманга чейин бар кыргыз бүгүнгүгө чейин келе жатат. Себеби ага канатташ кошо жашаган элдер сиңип кетти, жок болбосо дагы, бирок кыргыз туусу менен келатат. Демек бул жерде Манас атабыздын кадимки жашап өткөн Манас атабыздын ыйыктыгы кыргызда арбак колдосун дейт. Демек ал арбак бар, алардын күчү, алардын таасири дайыма боло бермекчи. Ошон үчүн бүгүн ошол жалпы ошол катышуучуларды сиздерди байлаңыздар менен ошол муну Манас атабыздын ошол жомогун, ошол Манас айтууну алып келе жаткан ушерде отурган улуу ыйык аталарыбызга Манас айтып ошону муундан муунга жетишип аткан ошо Манас атабыздын Манасчыларына терең таазиметим. Ошондой эле жалпы ошол Манас таануу жамаатынын өкүлдөрүнө рахмат сиздерге. Анан менин иним жөнүндө бир эки ооз сөз. Ошо Манас таанууга баягы кыргызда айтылган башын байлап деген катуу сөз бар. Ошого бир башын байлады эле. Ушул Манас таанууга бир 4-5 жолу катыштырып жерге келди. Анан ошондо айтты эле кийинки келгенинде өмүр аз экен. Менин эки окуучумун түшүнө кириптир Манас ата деп. Демек ошончолук деңгээлде баланын жүрөгүнө ошол Манастын рухунун отурганы мына ушул далил. Ошондой окуучулардын саны көбөйө берсин. Силерге ийгилик каалайм. Арбаңыздар атпай кыргыз журчулугу. Өзөгүндө Манас деген жалыны бар жалпы кыргыз элим. Ириде каалоо тилек айта келгенде адамга биз эч жериң оорубасын, ден соолукта бол деген каалоо айтабыз. Бирок мен бүтүн кыргыз журчулугунун жан дүйнөсүнө бир оору тилейм. Бир ошол оору Манас менен оорусун ар бир кыргыз деп. Манас менен ар бир кыргыз ооруган үчүн бала бакчадагы кичинекей балдарга чейин, ар улуттун балдарына чейин ушул жерге чыгып өз өнөрлөрүн көрсөтүп, түшүнсө дагы, түшүнбөсө дагы, тили келсе дагы, келбесе дагы бири Сары Таздын, бири Семетейдин ролун жаратууда. Бул Манастын улуулугу. Манастын улуулугу кылымдардан кылымдарга мына ошол ырамандын ырчуулу жайсаңдан бери карай келаткан болсо, бүгүнкү доордун Манасчылары элге журтка жеткирип келаткан болсо, аны теориялык жактан элге журтка окуп, таалимин алып, билип, муундан муунга өткөрүп берсин деген улуу максат менен чоң долбоор жаралган Манас таануу долбоору. Манас таануу долбоору жашай берсин, Манас жашай берсин. Лайым мына ушундай күндөрүбүз, Манастуу майрамдуу күндөрүбүз көп болсун. Салимбай Турсунбаев өзүнүн 62 жылдык өмүрүнүн 35 жылын элге журтка Манас айтып эмгегин сиңирген инсан. Көз өтөрүн биз дагы билген жокпуз. Антсе дагы акыркы 5 жылдыгында мына ушул Кунду Заманова эжекебиз менен чогулуп Манас таануунун жалпы жамаатына кошулуп, Кыргызстандын жети дубанын түрө кыдырып, Манас таанууда жаш балдардын келечеги кеңейсин, көздөрү ачылсын, жүрөктөрүндө Манас жашасын, дилинде Манас орноп турсун деген улуу ураан менен калыстар тобунда отурган эле. Бүгүн арга жок экен. Мына ошол атабыздын атынан балдары бир ушул мыкты оюнчуга сыйлык ыйгарып коелу деп келип отурабыз. Лайым
ар бирибиздин көңүлүбүздө Манас түнөй берсин. Өтмүшүбүздү унутпайлы, Манасчыларыбызды унутпайлы, бар болуңуздар. Баткен шаарынан келген Апсаматов Адилет сыйланат. Колчоолор болсун. Салимбаев Турсунбаев атындагы сыйлык. Салимбаев Турсунбаев атындагы сыйлык үйгүлөс тарабынан атайын түстүү телефон жана кубок менен ыйгарылууда. Сыйлыкты Манасчынын уулдары Жылдызбек агабыз жана Санжарбек тапшырууда. Колчоолор болсун. Мен ошондой эле санаты сансыз Салимбай атабыздын өмүрү жана чыгармачылыгын чагылдырган Салимбай атабыздын автобиографиялык китеби дагы кошо тапшырууда. Колчоолор болсун, сыйлык куттуу болсун. Бакыт Абдыразаков атындагы сыйлык менен Ош облусунун Доокат районунан келген Мирза Улукбек мектебинин тобу сыйланат. Сыйлыкты Абдыразаков Жыпарбек агабыз тапшырат. Бүтүндөй топту өзбек тилдүү мектептерде сахна төрүнө чакырабыз. Сиздерге таймаштын уюштуруучулары тарабынан жана Бактыбек Абдыразаков агабыздын үй бүлөсүнүн атынан атайын сыйлыктар тапшырылат. Сыйлыкты Жыпарбек Абдыразаков тапшырууда. Колчоолор болсун. Сыйлык алгандар сыйлыгыңыздар куттуу болсун. Атайын сыйлык менен келип берген Манасчы Салимбай атабыздын үй бүлөсүнө жана Бакыт агайыбыздын бир туугандарына терең ыраазычылык билдиребиз. Агаларыбыздын аты кылым кыйырына чейин кыргыздын улуу Манасы менен чогу жашай берсин. Арбактары ыраазы болуп жалпы журтту колдой берсин демекчибиз. Кадырман теле көрүүчүлөр, сиздер бир жыл бою Улуттук биринчи каналдан Манастан интеллектуалдык теле таймашынын 12-чи айлампасынын республикабыздын аймагынан эң мыкты деп тандалып келген топтордун таймашын көргөнсүздөр. Ал эми бүгүн сиздерге ошол топтордун ичинен эң нагыз көй кашкаларына, мыкты азаматтарына байгелүү орундарды тапшырып, бүгүнкү салтанаттуу кечебизди жыйынтыктап олтурабыз. Көркү болсун комбайндар талаанын, көрсөтпөсүн танкалардын караанын, безилдетип чегирткесин бакасын, бейпил түндөр, эркин күндөр жашасын, короолордо коргошун ок болбосун, койдун гана корголдору ойносун. Журт ичинде ийин тийишкен ынтымак менен кыттай уйган биримдик түбөлүккө эртеңине кеч киргизбей, эгемен элдин кыргызы кызыл байрагы түбөлүккө желбиреп турсун. Кайрадан Манастан интеллектуалдык теле таймашынын 13-чү айлампасынан көрүшкөнчө жалпы журт эсен туруңуздар. Ал эми салтанаттуу кечебизди жыйынтыктоо үчүн сахна төрүнө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, жалындуу бир нече ырлардын автору, элибиздин эрке уулу Максат Кулуев агабызды тосуп алыңыздар. Кызым кантип жеттиң, аттарчынын атындай арып жеттиң, сакал байлап сан миң кылым карып жеттиң, ар өзөндө сөөк болуп калып жеттиң, күзгү суудай тартылып тарып жеттиң, жазгы суудай тосмону жарып жеттиң, ат жалында өктөп жатып жеттиң, ак келтеңдин асманга атып жеттиң. Адамзатка айтып жеттиң, абалкыңа акырындан кайтып жеттиң, аска ташка энтамнаңды тартып жеттиң, мусапырча үлкүндө качып жеттиң, мумуядай мөңгүдө катып жеттиң, жетегинде челкеленип небирелдин, жетишинче коңулда жатып жеттиң. Азаттык, ала колу азаттыктын таң атып, азаттык.
jettin. Akkan kındı jazdanıp jatıp jettin. Jer ortolup deñizdey çalkıp jettin.